Турмушка чыксын. Баягы эметкенде Маржанга могуну аркөй бересиң. Чийки этип берип атпаймынбы? Аркөмө бересиң. Бир жолу эметип, аркөм өзү келди. Могунун баарын тазалап, минтип. Аркөмдү өзүм баккам да. Кызык, ушуну. Бакчадамбы, биринчи класска кирдим. Мария деген бейим бар, араба экөөбүз кеттик. Картошка түптөгөн атпаймынбы? Эме, картошка түптөгүч алып. Анан мингизип койдум. Мындай бастыр. Картошка эмесин кармап атам. Бур деп, бур дейм. Анан картошка түптөп келип атпайбызбы тиги Учкуздан. Эми ар жагында. Ошентип баккам. Анан садикке барат эле да. Эки этажга киргизбедим. Ажыбек менен экөө ошол жерде жүрдү. Анан жолдо мык темири колуна тийсе, көтөрүп келет экен аркы. Эми атам жакшы көрөт деп. Темир. Мына койдум, көп сөз сүйлөтпөйчү. Эмне кылайын? Мобуреке ушинтип мен деле үйлөнөйүн деп, анан бул эми үчүн катын албай атат. Бул энесин бир жума ташыды да көзгө. Ошондо аян берет, жөн болбойт. Мен кетип калсам, катын албай эле койчу, өлүм күнүн. Катын азабын жесин десе керек. Баласын, чынбы? Ошону кылып атабы деп отурам. Койдум, көп сүйлөтүп атасың.